Менин аты жөнүм Темирбеков Самарбек. 1997-жылдан бери ушу Каскаддын Курсай ГЭС бөлүмүндө гидроцехинде улук мастер болуп эмгектенемин. Биздин основной задачабыз, тапшырмабыз ушу гидротехнический курулмаларды жана жер астындагы курулмаларды өзүнүн сапаттуу түрдө кармап туруу, ремонтный иштер чыгып калган болсо, өз убагында сапаттуу жасап берүү. Биз мурунку айтып кеткен нерсем, экиге бөлүнгөнбүз. Цехте 20 адам иштейт, бешөө техничка, тазалоочулар, калганы төртөө инженерский технический работниктер кызмат кылабыз. Тазалык да бизге карайт, кудайга шүгүр. Мыногу жашылдандыруу да биздин милдетте турат. Жакшы эмгектенебиз. Ушу жерде эмгектениме өтө сыймыктанамын. Биздин жетекчилер да бизге абдан өзүнүн түз көз карашы менен карайт. Аба электр станцияларда бизге кандай проблемалар болсо, ошолордун баардыгын чечишке аракет кылат. Мен бул дүйнөдө кудайыма дагы, тагдырыма дагы ыраазымын, что Каскадка иштегениме.